Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Умар Кейдж YouTube каналынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, кочкор издеген агай инилер, видеого кирериңиздер менен эле лайктан басып, кочкор, жакшы линиядан, жакшы кандан кочкор издеп жүргөн агай инилер боло турган болсо, мына ушул видеону жөнөтүп койсоңуздар болот. Чөнтөк бап, өтө арзан баадагы уруктук козу кочкорлорду сиздерге азыр көрсөтүп өтөбүз бул чыгарылышта, туугандар. Бул чыгарылыш Ош областы, Төлөйкөн айылынан болмокчу. Мына ушул алдыңыздарда көрүп турган кочкордун азыр эки уруктук козу кочкорлорун көрсөтүп өтөбүз. Алгач мына ушул кочкор кайсыл линиядан экенин сиздерге бир аз маалыматтарды берип өтөлү. Бул каштан кочкор, метровый кочкор экен. Эми төрт тиштен алты тишке жарат экен, туугандар. Мындайча айтканда, 2,5 жашта экен. Бул Бишкекте Ахмет деген агабыздын короосундагы Участик деген чемпион кочкор, чоң кочкордун прямой баласы экен, туугандар. Бул сатылбайт экен негизи. Тыйыны туура келсе, сатам дейт, болбосо койго коемун дейт, туугандар. Негизинен маалымат бере турган козулар мына ушулар. Булар, туугандар, бирөөсү бою 88 сантиметр плюс экен, бирөөсү болсо 90 сантиметр экен, туугандар. Булар козу кочкор, тиштерин эми жара турган козу кочкорлор экен. Булардын атасы мына ушул видеонун башында сиздер көрдүңүздөр, ушул Участик деп Арашан кочкордун линиясынан, ал эми энелери тараптан гисар койлордон туулуптур. Сыны сыпаты аябай жакшы дейт, акчасы дагы жеңил, сиздердин чөнтөгүңүздөргө ылайыктуу. Айтылыш баасы 90 сантиметр чыкканына 60 000, ал эми 88 сантиметр чыкканына 55 000 сом, кеми бар, сүйлөшөбүз. Доставкалары кудай кааласа уюштуруп берилет деп айтып жатат, туугандар. Козу кочкорлорду жерден келип көрүп алса болот дейт, өтө сыны сыпаты жакшы дейт. Үйдө бул козулардын энелери дагы бар дейт, кочкору дагы бар дейт. Жеринен келип кочкорду дагы көрүп, козуларды дагы көрүп, энелерин дагы көрүп, жеринен соодалашып алса дагы болот дейт, туугандар. Козулардын горбоностугу, сыны сыпаты, жебичтери зор дейт, алып пайдалансаңыздар жакшы дейт. Ал эми Участик деген кочкор Бишкекте Ахмет деген агабыздын короосунда турат. Бүгүнкү күндө бою 1,7, 1,9 сантиметрге чейин чыгат экен, өтө чоң кочкор экен. Ушул кочкордун линиясынан болуп калат булар. Участиктин козулары кечээ Ошто дагы бир токтусу, козу тиштеги токтусу бою 93 сантиметр чыгып, Ошто чемпион болду, туугандар. Мына ушул кочкордун линиясынан жакшы козулар чыкты, туугандар. Андыктан чалыңыздар, байланышыңыздар.